Памирлик кыргыздар берилген жардамдан мурун кыргыз өкмөтүнүн көңүл буруп, унутта калтырбай эстегенине ыраазы болду. Акыркы жолу Кыргызстандан жардам 5 жыл мурун берилген. Мана şu өзүңөрдүн келген, ошондогу тургандар, эл жүр силерге миң мартаба рахмат. Биз жерде мана şu жердегидей топодобуз. Bugün başımız şunca kötüydü de silerdi görüp, kardımız doyup. Ma men rangnime pütölü. Tajik jana ooğan güç tüzümdörü öz aymaktarında abal turuktuu emes. Gelgen toptun koopsuzduğunda kepildik bir albaybız dep uruksat berbey gelgendikten. Ökmöttük ökülçülük kichi jana çoŋ Pamirdegi kırgızdarga kömök bere algan emes. Bul iret baarı iyiliktüü boldu. Naşı. Кыргызы проживающие. Памирлик кыргыздар жардам бергенибизге ыраазы болду. Бирок алар өздөрүнө кыргыз өкмөтү тарабынан көңүл бөлүнүп жатканы маанилүү экенин белгилешти. Бул демилге мурун эле көтөрүлгөн. Эми ишке ашып отурат. Чек аралардан тоскоолдук болгон жок. Биз миссиябыздын ишке ашуусуна Тажикстандагы мургаптык кыргыз туугандарга абдан ыраазы болдук. Алар жолдон тосуп алып, барчу жерибизге чейин коштоп барып, бардык тараптан көмөк көрсөттү. Кыргыз өкмөтүнүн атынан ыраазычылык билдирем. Экспедициянын курамына замандаш ассоциациясы кирип, жардамга салымын кошкон. Сырттагы мекендештер менен тыгыз байланыштагы бул уюм мындан ары дагы колдоо кылууга даяр экенин билдирди. Быйылкы экспедицияга дагы биз шашылыш түрдө кошулуп өзүбүз салысты кошконго аракет кылдык. Бир нече убакыт ичинде көбүрөөк болгондо мүмкүн дагы биз өзүбүздүн дагы сырттагы биздин бутка турган мекендештерибиздин багы жардамын сурап дагы ошолордун да жардамын бияка ала келмекпиз деп ойлойм. Бирок бул менен токтолуп калбасам дагы мына биякта биздин бордош бир туугандарыбыз менен тааныштык, азыр мына жолун көрүп алдык дегендей. Кыргызстандан келген топту памирлик кыргыздар жана ооган бийлигинин өкүлү жакшы тосуп алды. Ана силерди кабар алып келдик. Кыргыз деп силердин кыргыз издеп келгендигиңерге, бизди эстеп келгендигиңерге унутпай эми ушу жүрөгүңөрдө сактап, ай биздин кыргызыбыз Афганистанда эмне болду деп, ошонун ушунда үч мамлекеттин ортосуну кечип силердин келгениңерге чоң рахмат деймин. Ованча ташаккыр деймин. Ушинтип кыргыз туугандардан кабар алгандарыңарга чоң рахмат. Биздин өкмөттүн атынан ыраазычылык билдирем. Бул жактагы азчылык улуттагы кыргыздар жашаган жерде мектеп, жол жана башка шарттар жок. Ошонун баарын эске алып, жардам колдоо кылгандарыңарга чоң ыраазычылык айтам. Бардык жагдай менен таанышып кайткан эмгек, миграция жана жаштар министринин орун басары Бактыбек Исаков Памир кыргыздарына натыйжалуу колдоо көрсөтүү боюнча атайын документ иштелип чыгуу зарыл деген пикирде. Ал бүгүн маалымат жыйынында терең анализ жасап чыкмайын бул көйгөйдү бир саатта чечүү мүмкүн эмес. Ал үчүн бир нече убакыт бою олуттуу иш алып баруу керек деп билдирди. Буга чейин ооган кыргыздарын көчүрүп келүү демилгеси коомчулукта көтөрүлүп жыйынтык чыга элек. Улан Бектиканбаев, Алмаз Кариев, Коомдук 1-канал, Ооганстан.